Салам барыңыздарға, Дамдуу тамактар каналына қош келіңіздер. Бүгін бізде дағы бір өзгөчө рецепт болмокчу. Хумус деп аталат. Жасалышы эң эле жөнөкөй. Бизге 100 грамм нокот керек. Нокотту мен алгач тазалап жууп, муздак сууга 8 саат качылап койдум. Андан кийин кайрадан жакшылап чайкап, үстүнө муздак суу куюп, 1,5 сааттай кайнатып бышырып алабыз. Суусу кайнап чыккандан кийин көөктөрүнөн жакшылап тазалап, жарым аш кашыктай туз кошуп, отту азайтып, бышканча күтөбүз, андан кийин муздаганча бир аз куюп коебуз. Ал эми суусун болсо, бардыгын төгүп салбастан бир аз алып койсок болот, анткени хумус коюураак болуп калса, өзүнүн шорпосу керек болот. Ошондой эле нокотту эзгенге сөзсүз түрдө блендер керек болот. Блендерге салып, 3 тишче өтө чоң эмес сарымсак коштум. 1 чай кашык кызыл таттуу калемпир, бул паприка жана 1 чымчым бир аз зире менен туз себилеп койдум. Кадимки эле нокотко өзгөчө даам берген бул албетте оливка майы, мен 3 аш кашыктай коштум. Ошондой эле сөзсүз түрдө кунжут пастасы же болбосо жаңгактын соусунан 3 аш кашыктай кошобуз. Бул дагы даяр сатылуучу азыктар. Негизи рецепт боюнча кунжут пастасы кошулат, тахини аттуу. Үй шартында дагы жасап көрсөк болот. Лимондун 1/4 бөлүгүн кесип, ширесин сыгып, эми блендер менен паста өңдүү абалга жеткенче жакшылап эзип алабыз. Хумус бул муздак тишке басар болуп эсептелинет, андыктан эки түрүн көрсөтө кетейин. Кандай жол менен берсек болот? Тарелкага салып, үстүнө бир аз оливка майын куябыз. Ошондой эле кызыл таттуу паприкадан себилеп, нокоттун эзилбеген тоголокторунан дагы бир аз алып койсок болот. Аны дагы себилеп, майда көк чөптөрдөн 1-2 жерине коюп, дасторконубузга бере берсек, аябай кандай даамдуу, ошондой эле көрктүү дагы болот. Ал эми эки жагынан кургатылган нандар менен хумус тоюмдуу дагы болмокчу. Бул түрү дагы бизге абдан жакты, айрыкча балдарга. Андыктан сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Нандын кесинтилерин табага эки жагынан кызарта кургатып алабыз. Достор, мына ушундай өзгөчө рецепт болду бүгүн. Эгер жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басып, комментарий калтырып, каналыма катталганды унутпаңыздар. Сиздер дагы сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.